шыбырдамак Андан агайын туган эл менен калкым аманда шыбырдасак Себеби шар чыксаң акын жамагы шаңдан татайылган аны Курш чыксаң акын жамагы кубан татата баланы Термеге жамак айланса терметсин тону таланы Андан акындын эң үнүн жеткирсин жети дубан жериме жетиген кыргыз элиме Ушул ситиби чүйдүн кананы жерибиz жетиген кыргыз элибиз анда жалпыңа салам атайын сал атам салам айтып кетсем деп алдыңа келдим атайын көдөндөгүң ырларды көпчүлүккө чачайын ак сакалы жайкалган ала тоодой балкайган аталар амансыздарбы маңдайынан куттамган бейиштин жыты жыттанган апалар амансыздарбы колунан намыс түшпөгөн эл үчүн күн түн иштеген байкелер амансыздарбы кер маралдай керилген келини мыкты дедирген жебек жеңелер амансыздарбы оюндан башка билбеген ойлонуп күн түн жүрбөгөн ошол бөбөктөр амансыздарбы ала тоодо жайгашкан кыргыздар амансыздарбы маданияттын күнү деп бүгүн белгилеп жаткан атайын жылдыздар амансыздарбы амандаштым агайын анда мен бөлөк чабайын эсендештим агайын эми мен бөлөк табайын атайын келдим эфирге анда бул сааттың ачык деп жарыялайын Ыраазычылык билдиребиз, биз дагы ачык деп жарыялайлы. Келген коногубуз өзүңүздөр күбө болуп, биз тааныштыра электе көргөнүңүздөй эле Турат Жумаев бүгүн бизде конокто болуп турган чагы майрамыңыздар менен. Чоң рахмат, бирге болсун. Негизи акындар үчүн сүйлөп, олтуруп, кара сөз менен саламдашып учурашканга караганда колуна комуз алып төгүп койгон жеңилирээк деп айтып болот эмеспи? Акынга сүйлөгөндөн өлөң оңой деп мезелтеден айтылып келген, жеңилирээк оңой. Ойлонгонго оңой. Токтоп туруп калбай. Дароо эки сөздүн башын жамактап, ошо жорголотуп сүйлөгөн кичине жеңилирээк. Биздин өзүбүз да тилибиз багытыбыз ошого багытталып калса керек, бирдеме алып акындардын ортосунда отуруп бир уйкаш жогурдап көрбөйлү деп эмет бири-бирибизге талап көрөбүз да, дегеле болбойт да. Негизи акындар ойлонгондо дагы ыр менен ойлонобу? Уйкаштык менен. Ар кандай жагдайга, шартка жараша го, бул айтыштын учурунда мындай жагдайга жараша ыр менен ойлонгон учурлар болуп калат. Абдан сонун биз бүгүн ушул маданият кызматкерлеринин күнүн дагы эфирде майрамдап жаткан чагыбыз, андыктан учурдан пайдаланып сизди дагы куттуктап өтөлү. Рахмат. Анан негизи эле майрам кандай башталат? Жылда кандай өзгөчөлүктөр менен майрамдайсыздар? Майрам эми маданият кызматкерлеринин өзгөчөлүгү ушунда го, негизи башка тармактагылар болсо да маданият кызматкерлеринин баардыгына майрам менен чогуу элебиз негизи. Ошол эле милиция күнү болсо деле маданият кызматкерлери бар. Ар бир жакшылыкка ортоктош, медицина кызматкерлери болсо деле баардыгына ошо башында бир сурабыз, концерт коюп, эме коюп, маанайларын көтөрүп дегендей, ар бир эмеде өзүбүздүн милдетибизди аткарабыз, көңүлүн ачып концерт коюп, анан маданият кызматкерлеринин күнү өзгөчө болот, өзүбүзгө өзүбүз концерт берип кетебиз көбүнчө жумушчунун учурунда. Абдан сонун. Бүгүнкү күндө Кыргыз улуттук манас театрында эмгектенип жаткан учуруңуз, анан ал жакта жумуштар кандай болуп атат? Ал жактагы Кыргыз улуттук манас театрынын ачылганына уже 1 жылдан өтүп 2 жылга кетип баратат. Кудай буйрса, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Акын, улуттук өнөрдү көтөрүп жүргөн акын, манасчы, дастанчылар көпчүлүк бөлүгү ошол жакта. Жума сайын ар кандай иш-чаралар улуттук болгондон кийин министрлик менен түздөн-түз иштешип, могу Кыргызстанда жана белгилүү даталарга ушу залкарларды эскерүүбүзгө, жанагындай чет элден коноктор келгенде, президенттер келгенде ушу манас театры биринчи орунда болуп туруп атат. Кудай буйрса, быйыл манас күнүнө карата ошо театрыбыздын имараты бүтүп ачылышы алдында турат, Кудайым буйрса. Азыр баягы туруктуу ордубуз жок болгондон, мындай аралыкта иштеп, телефондон бияка кел, тияка кел, ушундай ар кай жерде жүргөн турабыз. Кудай буйрса, быйыл толук кандуу ишке кирип алсак, дагы пландар көп болуп атат. Анысында
соц тармактардан билип атсаңыздар керек, Манас театры үзгүлтүксүз иш алып барып атат. Мейли республикалык, мейли эл аралык деңгээлдерде Кудай буйрса, чукул арада ушу Кыргызстандын маданият күндөрүн Өзбекстандан өткөрүү белгилениптир. Жалпы биздин коллектив жалпы толук курам менен ошо Өзбекстанга кетип атат. Ооба, сиз айтып өткөндөй эле, ошол Манас театры ачылгандан бери көрүп күбө болуп жатабыз. Тынымсыз концерттер, тынымсыз иш чаралар, абдан бир жакшы бир көрүнүш болуп, чындыгында баарыбызды кубантып турган учуру. Анан жеке өзүңүздүн чыгармачылык жаатта кандай жаңылыктар болуп атат? Көптөн бери айтыш боло элек, Айтыштар боло элек. Жеке чыгармачылыктан жакшы эле, Кудайга шүгүр. Токтобойбузго бул жер жарылса да акындын жүрөгү менен өтөт дегендей алып өзүбүздүн аракеттерди кылып атабыз, термелер жазылып атат. Ошол эле убакта айтыш, бул айтыш бир нерседен токтоп калсаң, азыр баягы конкуренция деп коет, атаандаштык күч. Азыр биздин муунда өтө көп акындар бар. Мисалы, мурдакы муундан Амантай устатыбыз менен Абдулла деген устатыбыз бар. Ошолор болсо андан кийин экиден эле чыгып келген да, Элмирбек Жеңишбек Шекербайкелер, анан Ал Азамат. Азыр биздин муунда 20-30дай акын бар. Бир аз тынып калсаң эле алардын дүбүртүндө чаңда калып каласың. Анан ар ким өзүнүн акыл дараметине, өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша даярдыктар болуп атат. Анан акындарга 2 жылдан бери Интерньюз деген эл аралык долбоор менен ушу билим айтыш деп жакшы акындар менен иштешип атат. Терме жазуу, акындарды өстүрүү, улуттук жөрөлгөн алып жүрүү. Анан бул азыркы заманга ушул медийный болгула деп ошон менен аябай алектенип атат. Кудай буйрса 5-ноябрда билим айтыштын быйылкы 2 жылдык, биринчи жылдык болду, ошо 2 жылдык финалдык айтыш болот Улуттук филармонияда 5-ноябрда. Азыр бардыгы ошого, анан буга да кошуп Майра апабыздын 60 жылдыгын белгилеген экен. Ошого кызуу даярдыктар, бир 2-3 күн калды. Ошого баш отуз менен кирип ошого даярдыкта болуп атабыз. Кудай буйрса, жалпы айтыш көрөрмандарын чакырып кетсек болот. Абдан сонун башында айтып өткөндөй эле, кара сөзгө караганда биздин көрүүчүлөрүбүз дагы акындардан көбүнчө ошол уйкаштыктарды, ошол эле сиз айтып өткөн терме санаттарды көбүрөөк уккузу келет эмеспи? Анан убактыбызды текке кетирбей, учурдан пайдаланып, дагы ушул жакшы бир оондорго же болбосо ошол эле сиз айтып өткөн терме санаттарга кезек берели. Сиздин оончулук жайыңызды дагы билип жүрөбүз, балким өзүңүзгө таандык оондордон аткарасыз. Оончулук жайымды азыр ошон менен үстүндө да иштеп атабыз. Ушул бир жылдын аралыгында биз дагы ушу айтышка келгенибизге, өнөргө келгенибизге 10 жыл болуп калыптыр. Анан ошого бир отчет кылып койсок да ошонун үстүндө иштеп атабыз. Оончулук жагым дакшы бышпай атат. Өзүңүз көзүңүз канааттанбай турган учуруңуз окшойт, Жанагы термелерди жаздырдык деп атпайбызбы? Ошо сөзүбүз кур болбош үчүн бир тазалык деген термемди аткарып берейин. Узак терме, анан убакытка байланыштуу белги берип койсоңуздар. Мейлиң оң солго басалык, мемиреп уктап жаталык. Күнүмдүк жүрүш туруштан мына көрүнөт жакшы иш каталык. Билгендиң элгең айта албай, бир нерсең иште такалып. Көңүл кош болбой өмүрдө, көздөрүбүздүң ачалык. Мекендиң үйдөй сезелик, мелтиреп турсун жасанып. Аңдабас биздин иштерден, ала тоо көзгө жашалып. Бабалар бизге бергенде, башкалар келип көргөндө, баладай турчу жашарып, көңүлдөр толуп мекенге, көз артпай анда четелге, көрүнбөй кашчу капалык. Бул дүйнөнүн бейишин ала тоо деп атадык. Суктантып дүйнөң элдерин, сулуусу жердин аталып. Суктанчу ушул мекенге, суктантар эмне жашадык. Көңүлүн элдин көтөрөр, көпчүлүк элде жашарып. Андан улуулар айтып өткөндөй, ошол ыймандын жарымы тазалык. Тазасын кийип кийимдин,
таптаза көйлөк жакабыз, чагылып күнгө жаркырап анан чаң баспай турат такабыз. Бири жерибизди кирдетпей, бири-бирибизден начабыз. Ырактан жабып мурунду, ыплас жерден качабыз. Ак барактай сезилип, атүгүл сүттөн тазабыз. Эркин түкүрүп, эркектерин асфай татабыз. Чылымдардын калдыгын черткилеп алыс атабыз. Олтургучтарга олтурбай, кырынан арың ашабыз. Анан ал өлкө кооз экен деп, бул өлкө тазаң экен деп, өз өлкөбүзгө капабыз. Жийиркенкен мындай кылыктан айткылаган тибүл калат бала чакабыз. Ар кимдерге ошентип, мынан ошенсек тазалык кантип жетилет. Колу башты кер кылбай ошо жуунабызго 5 ирет. Ошентип турсак калайык, мына тазалык кантип жетилет. Ар жердеги таштанды ала тоо көркүн кетирет. Азыр күлмүңдөп күлүп жасанбай, күн сайын кирдеп тазарбай, мекенде толду таштанды балбаалап тоодой жыйылып. Ар жерден чубап жырылып, өзөндө толду таштанды. Көрүнбөй алдың тунарып, көрүнгөн жерден чубалып. Көчөмдө толду таштанды, суу ташкында бага албай, какшыган чөлгө бара албай. Чөлгөлгө толду таштанды, байырлап балык эсе албай, мекенин таштап кете албай. Көлгө толду таштанды, борборум деп мактанар, бүтүн кыргыз шаттанар. Калаага толду таштанды, дыйкандар төшүм ала албай, жок десе чөп жар чаба албай. Талаага толду таштанды, ким булгайт деп мекенди, мына күн сайын ойлойм ойлечен. Биз жашаган чөйрөдө бизден бөлөк эч ким жок, каяктан чикири толду экен. Кирдетип ата конуштуң эй, бизден бөлөк ким кылып жатты болду экен. Жашоо бул жеңил билгенге, калкым жашооңор болот кимдерге. Бардык жери турат таптаза, мына баарыбыз турсак бир демде. Үйүң кандай булганат, бутуңду чечпей киргенде. Көндүмү шишти таштайлы, көчөнү булгап баспайлы. Көчөдөн үйдө жүргөндө, көңүлүңдү көтөрүп көр керек экен сүйгөнгө. Баарыңарды чакырам, тазалык үчүн күйгөнгө. Берелиң эрте шар түзүп, балдарың ойноп күлгөнгө. Уяны таза сактайлың эй, кыргызым урпактар өмүр сүргөн. Баракелде дейли, жашоодогу айрым бир көрүнүштөр чындыгында ушул 4 саптар менен көз алдыбызга тартылып өттү. Жана сиз айтып өткөндөй эле, жер жарылса акындын жүрөгү аркылуу өтөт дегенге бир далил деп айтсак болот, Ооба. Эми азыр тегерек жетибиз. Тазалык деп эле кыйкыра беребиз, бирок өзүбүздөн кенен биз башка улутты карап суктанып, ар жакты, бер жакты карап мисал кылып кереги жок. Ушу тегерек жети кошуна кылабыз. Буну ар бир жаран, хандан баштап жөнөкөй жаранга чейин өзүбүздүн мекенибизди өзүбүз тазартпасак, жанагыдан айтып өткөн эч ким келип тазалап бербейт. Анткени кыргыз эл көп, адамдар көп, мекен бир эле. Ооба. Ал эми буга чейин айтып калдыңыз, ошол уунчулук тууралуу айтылганда, бүгүнкү күндө ошол бир аз сыбышпагандай болуп турат, же болбосо өзүм жакпагандай болуп турат деп. Негизи эле оончулардын көбүнү менен маектешкенде өзүнүн жараткан оондору өзүнө жакпаганын көп эле байкап жүрөбүз. Бул оончулардын табиятынан эле болуш керек. Эми мен оончу деп деле айтыш кыйын го. Муну досум бар, Жылдызбек Төрөканов деп макананан ошол бир 5-6 оон жазды. Анан экөөбүз бир жерден чыгып баратып, күндө эле оон жазат. Анан эмне бирдеме болуп, мен да ошондон таасирлендим окшойт. Бир жерден аябай ойлонуп жүрүп, анан 1-2 кайрык таап алып иштесем, ырга айланды. Андан башка дагы Рахат Иманалиев деген байкебиз ушу биз жазып жүргөн ырларга интернеттен алып алып, 3-4 ырга оон жазган. Анан ошондон кийин жазып, ырдап, ар кимдерге уустак жактырды, жагып, анан ошон менен дагы шыктанып калдык окшойт. Оон жазса болот экен. Негизи кыргыздын тарыхында төкмө акындар жазган оондор аябай популярдуу экен да.
Кыргызстан тарыхында. Ошол эле Токтогул атабыздын ырлары азыркыга чейин ырдалып жүрөт. Кийинки Осмонкул атабыздын оон ырдалып жүрөт. Азыркы биздин бүт кыргызды, ар бир кыргызды ордунан уктап атканда тургузсаң ырдаткадай мөлмөлүм деген ырлар, Барып атабыздын ырлары, Токтосун Тыныбеков атабыздын ырлары бүт кыргыздын жан дүйнөсүнө сиңип, аябай ушу элге камыр жумур, аябай хиттердин десек болот, азыркы тил менен айтканда. Ошол эле ырдалып жүргөн кийинкилерден десек, Элмирбек устатыбыздын оондору, эмне деген оондор, кийинки төкмө акындардан Максат Кулуев агабыздын ырлары элге кандай сиңип атат, Баян Акматов агабыздын оондору кандай элге тез тарап, ушундай элге жакшы кабыл алып. Сизден да демек алдыда ушундай ырларды күтүп калалы. Бизде дагы ошондой максат, ошолордун катарынан эми жалпы болбосо да 1-2 оонуң ошолордун катарын толуктабаса да ошолордун артынан чыгып бир элге алынып кетсе, бул дагы тарыхта калганга бир мүмкүнчүлүк, анан сен жөн жатпай иштеп атканыңа да бир далил болуп бермек да. Абдан сонун кийинки эфирлерден анда өзүңүздүн аткарууңузда дал ушул мыкты оондорду биз дагы күтүп калабыз. Анда биздин убактыбыз дагы соңуна чыгып бараткан экен. Жалпы кесиптештериңизди куттуктап, балким кыска кайрык менен эле кайрадан комуздун коштоосунда чогуу бирдикте коштошуп коебуз. Madaniyаттың күнү экен, майрамдап жатат жалпыбыз. Маданиятты өркүндөтүп алдыдан ошол өнүксүн кыргыз калкыбыз. Маданиятсыз улут жок, демек маданиятка жакшылап камчуралы жалпыбыз. Маданият бул эмне? Көчөдө баскан жакшылап басканыңда маданият. Маданият эмеспи көчөдө тындап басканың, алтырбай үйдө жатканың. Маданияттың өткөргүн ар бир таңдын атканың. Кыргыздын ар бир маданияты керемет. Урматтап турат, улуунуңуз аттап турат кичүүсүн. Биз дагы ошолорго каалайлы, улуттук маданиятка түшүшүн. Бирге жүргөн керемет кесиптештерди куттуктайм. Куттуктап алсам үй жактан мен дагы тынчыраак барып тынчуктайм. Бүгүн маданияттын күнү деп кантип аларга кантип унчукпайм. Ошол жаркытып турган жалпыңа айтарым салам калкыңа. Маданият чыгарат бүткүл кыргызымдын даңкына. Биз дагы жете билелиң атадан калган маданияттын карачы төбөсүнө баркына. Жаркыта берсин жалпы журттун. Жаза берсин акындар жалпы журттун капасын. Жалпы журт берсин маданиятка жаркытып туруп батасын. Калкыбыз кагып келген эмеспиң эзелтен өнөрдүүлөрдүн такасын. Кылымдын элин суктантып, батыштын шамалынан куткартып, ошол кыргыздын маданияты жашасын. Баракелде, сиз айтып өткөндөй эле кыргыз маданияты узак жашасын. Ал эми сизге ыраазычылык билдиребиз, дагы бир ирет бүгүнкү майрамыңыз менен чын дилден куттуктайбыз. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн дагы болсо алдын көздөй уланта берели, дагы бир мыкты музыкалык чыгармадан соң студиядан кескелебиз.